Атамекен фракциясынын бүгүнкү отурумуна укук коргоо жана көзөмөл органдарынын жетекчилери чакырылган. Күн тартибине коюлган маселе быйыл 8 февралда Коопсуздук кеңешинде коррупцияга каршы күрөшүү боюнча кабыл алынган чечимдердин аткарылышы. Күч түзүмдөрүнүн жетекчилери бул жаатта иштер жүрүп жатканын билдиришти. Өзгөчө убагында ачылып, кайра жабылып калган кылмыш иштерин инвентаризациялоо кызуу жүрүп жатыптыр. Мисалы, Ички иштер министрлиги тармагында бул көрсөткүч 2500 ашат экен. Бирок анын көпчүлүгү эки тарап жарашып алгандан улам жабылган дейт мекеме өкүлү. Ушундай эле иштер коррупцияга каршы күрөш кызматында 41 түзөт экен. Бирок анда оор беренелер болгондуктан учурда терең анализ жүргүзүлүп жатыптыр. Депутаттар болсо укук коргоо жана көзөмөл органдары коррупциялык көрүнүштөр эң көп деген тармактарга жакшы көңүл бурбай жатканын билдиришти. Булар көбүн эсе миллиондогон долларлар айланган долбоорлор экен. Коопсуздук кеңешинин маалыматы боюнча жылына коррупциянын көлөмү Кыргызстанда 750–800 миллион доллар. Бул мамлекеттин айткан сөзү да. Прокурордун генералдык орун басары айтып атат, 242 миллион сомду таптык деп. Бул 5 миллион доллар. Сиздер жылына Кыргызстандагы жалпы коррупциянын көлөмүнүн 1% гана ачат экенсиңер. 1% гана. Сиздин цифра президенттин цифрасы. 750 миллион доллар коррупциялык уурулук жатат, азыр 5 миллион долларын гана ачасыздар да. Нарын каскад боюнча дирекциянын жетекчисинин орун басары Кенжебек Такырбашев деген АКСге катышкан экен. Россия тараптан бөлүнгөн акча 37 миллион доллар уурдалып атат. Биз кийин жоопчугерчилик тартып калабыз. Ошондуктан АКСге жазып, он тревогу бил АКСа. Жанагы 7078 квадратный метр жилье, городок барго, контейнерден жасалган. Каждый квадратный метр под ключ обошелся 1300 долларов квадратный метр. 1300 долларов квадратный метр деген, там салгандар билет, бул 3 эсе, 4 эсе. Мына бул этаж үйлөр 500 квадратный метр. Үстүнө дала жетип, где-то на уровне заведующего отделом по международному управлению, ошондо Сапар Исаков экен. Это дело было, бул кагазга движение бербей коюптур. Депутаттардын айтымында бүгүнкү күндө контрабанда маселеси да курч турат. Атүгүл көзөмөл өткөрмө пункттарында салык, бажы жана экономикалык кылмыштар менен күрөшүү кызматынын өкүлдөрүнүн катышуусунда түзүлгөн турукташып калган коррупциялык схемалар иштейт дешет. Анын кесепетинен өлкө бюджетине миллиондогон сомдор түшпөй калууда. Азыркыга чейин ишкерлер бизге кайылып атат. Мына Казакстандан келген товарлар контрабанда деп коюлу, дагы токтотулган жок деп. Туура иштеп атасыз да, бирок толук канааттандырылдык эмес. Себеби бир күндө 500 машина өтсө, ошонун жарымы контрабандадан келет дейт. Мен кызып сурадым, кандай болот десем, мага айтып беришти эмес. Бул толук система айланып калыптыр да. Пагранда турган жети паграндын кызматкери, анан кийин салык кызматкери, анан сиз кызматкери, булар чогулу иштейт экен. Анан контрабандист төртөө. Төртөө келишип алат экен дагы, жолду карап жана нештендер жол таза десе өткөзүп коет экен. Жок, жолдо текшерилет десе анда документтен өткөрөт экен. Ошондой эле мыйзамсыз текшерүүлөргө да тыюу салуу керек дешет атамекенчилер. Мисалы, былтыр башкы прокуратура тарабынан 8000 ашык текшерүү жүргүзүлүп, 8% гана кылмыш иши козголуптур. Мында да мунун баары сотко чейин жеткен эмес дешет депутаттар. Ошондой эле Москвада бир кыргызстандыктын 500 000 долларга соода жайын сатып алганы да эл өкүлдөрүнүн кызыгуусун жаратты. Укук коргоо органдары муну текшере турган болушту. Айрым маалыматтарга караганда, ал кыргызстандык генералдардын бири экен. Кыргызстанда ушундай акчасы бар адам бар, налог төлөп 500 000 000 долларга имущество Москвадан сатып алганга. Мына азаттыктан да чыкты бул. Ушул боюнча бир маселе барбы силерде? Бул эми кыргызстандык азамат 500 000 000 доллар это анга иш козголбосо, бул деген анын акчасы налогу төлөнүш керек да, эгер Кыргызстандан болсо. Биз аны билишибиз керек да, Кыргызстандын эли. Бул азамат ушунча налог төгүп мынча нерсе сатып алды. 500 000 000 долларбы? 500 000 000. Мындан тышкары жакында эле 200 000 доллар пара алып жатканда колго түшкөн прокуратура кызматкери Улан Чалбаевдин иши да суроолорду жаратты. Депутаттар башкармалыктын жетекчиси кайсы ишти жабуу үчүн мынча акча алып жаткан деп сурашты. Не, он за что взял? За какое дело? Знаете, сейчас дело расследуется, я сейчас не могу сказать, это неправильно будет с моей стороны. Да, это, наверное, следствие выяснит и, наверное, общественность будет знать. Отурумдун жыйынтыгында депутаттар укук коргоо жана көзөмөл органдарынын жетекчилеринен баардык айтылган иштер боюнча кийинки отурумда конкреттүү жоопторду берүүнү талап кылышты. Кийинки жыйын июнь айынын 20-сына белгиленди. Акмарал Сабатар, Алтынбек Каныбек уулу, МТС.